Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, бүгүнкү күнгө 4-июнь 2025-жылы биз Ноокат районуна караш Кыргыз Ата айыл өкмөтүнүн Кара Кой эс алуу жайына келдик. Ошол жерден кичине местолор канчадан болуп атат, ошону маалымат алабыз. Азыркы жай каникулда кай жака барабыз деп билбей жатсаңыздар, ошо Кара Кой эс алуу багына келсеңиздер болот. Местолору жакшы экен, кыргыз үйлөрү бар, бар жогу арзан жана сапаттуу тейлөө көрсөтөт экен. Бул жерде Камал деген ажы досубуз бар экен, ошонун эс алуу жайына келдик. Бизге демөөрчү болгон Ноокат шаарындагы Компаньон банкка терең ыраазычылык билдиребиз. Анда кеттик, барып кыргыз үйлөрүн көрөбүз. Акырына пулун айтабыз. Анан кийин келип эс алып, чөнтөккө ылайыктуу эле эс алып кетсеңиздер болот экен. Жакшы экен, караңыздар, кыргыз үйлөр бар. Бул чекеде мөңгүнүн жанында арчалар жакшы, бар жогу жайында экен. Монда балдар ат минип, ат мингизип жүрөт экен. Азыр барабыз дагы көрөбүз. Беште кыргыз үй, битте сериси бар экен, битте үй бар экен. Анан баягы жаш балдар келсе, печкасына от жакса деле болот экен. Анан мына бирте, эките, мына жакта үчтө, мына жакта эките, беште. Анан место стоянкасы деле бар экен. Урматтуу туугандар, бүгүн ишибиз ошо Кара Кой эс алуу жайында болуп атат. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынын атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Ошо менен бирге келе жаткан Курман айт майрамыңыздар маарек болсун. Урматтуу туугандар, мына келдик, караңыздар, кичине магазинчиги бар экен. Бул жерде курут бар экен, таза кымыз бар экен, 350 сомдон, гарантия бар деди, караңыздар. Жакшы кымыздар бар экен. Келип эс алып кетсеңиздер болот да, кичине магазинчиги бар экен. Суулар бар экен, флеш бар экен, литр драйв бар экен, караңыздар. Бар жок жайында экен. Мына үй экен. Эң кызык жери, мына ушул жерде бөдөнө бар экен, караңыздар, сайрап турат экен. Середе эс алсаңыздар сонун болот экен да. Караңыздар, мына сереген бир 20та, 15-20 адам батат экен. Бисмилля деп келдик мына кыргыз үйгө, караңыздар. Кыргыз үйү азыр 15-20 адам батат экен бул жерге эмчи. Биринчи кыргыз үйү. Айт кетерчи нерсе, бул жерде шашлык кылып жесеңиздер болот экен, караңыздар. Мангалдар битте бар экен, эките бар экен. Мына мусору бар экен. Мусорный немеси. Мына бул жерде дагы кыргыз үйү бар экен, караңыздар. Термоздарды коюп, бар жокторду коюп коюптур. Айтып кетерчи нерсе. Караңыздар. Анан бул жерде дарыя агат экен, суу. Муздак суу чыгат экен. Караңыздар, мына. Муздак суу. Суунун боюнда ким айт шаршара келип бемалал эс алып кетсеңиздер болот. Бүгүн айтып кетерчи нерсе, Ноокат Кабар 24 каналынан келип десеңиздер, скидка кылып берет. Камал ажы. Байланыш номерин айтып коебуз. Сонун погода болуп атат азыр, шамал. Шабада. Мына суунун боюнда экен. Келип бемалал эс алып кетсеңиз болот, стоянкасы бар экен. Мужской, женской дааратканасы бар экен. Намазканасы бар экен. Азыр мына битте кыргыз үйгө келдик. Караңыздар, экинчи кыргыз үй, буга 25 адам батат экен. 25 адам батат экен бул жерге. Мына, туугандар, караңыздар, бул жерде стоянкасы экен. Машина койсоңуздар болот. Бемалал келипчи. Мына эки кыргыз үй бирдей эле экен. Немесичи 30 адам батат экен. Битте кыргыз үйүн эле көрсөтөлү. Ана мына кыргыз үйү бар. Кыргыз үйү келишим баада дейт. Келип сүйлөшсөңүздөр болот. Ноокат Кабар 24 каналынан кел десеңиздер, кичине скидка кылып бериши мүмкүн. Нар кыргыз үй эле бирдей эле экен, ошо экөө бирдей 30тадан адам отурат деди. Нар ошого 25теден. Сонда 30, 30, 60, 60, 75. 75те 30та. 30, 60. 30 адам отурат экен да, кыскасы. Суапсыз сонун жер, караңыздарчы. Шамал. Урматтуу мына настоящий кыргыз үйлөр экен, өзүбүздүн боз үйлөр, караңыздар. Жай намаз окусаңыздар эле болот экен, бар жогу шарты жайында экен. Келе бересиздер, бемалал эс алыпчы. Дагы эле бир кыргыз үй бар экен, ошону көрүп келеличи азыр. Эң жаккан жери мына неменин жанында экен, караңыздар. Кардын мууну эмне деп коет эле, мөңгүнүн жанында экен. Муздак суулар. Бисмилла деп келдик. Мына кыргыз үй чоң экен, караңыздар, аябай чоң экен. Ысык экен азыр ичичи. Натуральный. Светтери бар экен, вайфайы бар. Бемалал коюп кое кетсеңиздер болот. Музыкасы деле бар экен. Мына караңыздар. Свети бар мына. Ушул алтыда кыргыз үй бар экен, битте сервиси бар экен. Азыр ошол коноксун көрсөтөбүз. Вот ону очок коноксунан келдик, караңыздар. Чоң казан, орто казан, кичүү казан, онан кичүү казан бар экен. Ушул жерде келип бемалал неме кыла бересиздер. Отуну кеңири, суусу жакшы, жайында. Кыскасын айтканда, сөз жок экен да. Жакшы экен. Урматтуу туугандар, мына кыргыз үйү 3000ден, 4000ден экен. Ноокат кабар 24 каналынан келдик десеңиздер, силер арзаныраак кылып берет. Азыр ээсинин номерин айтабыз. 0770 менен 50 51 52 34 деген байланышка чыксаңыздар, Камал ажы деген өзү тосуп алат. Жазып коебуз. Бизден алыстабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Келип эс алып кетиңиздер. Дайыма кеч круглосутка иштейт. Дагы номерин кайталайбыз: 0770 менен 51 52 34. Камал ажы десеңиздер, чалсаңыздар, өзү алат. Бемалал келип эс алып кетиңиздер. Ушу менен Ноокат кабар 24 каналынын атынан жана өзүмдүн атымдан тынччылык, аманчылык каалайм. Эртеңки Курман айттын майрамыңыздар мубарек болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху.